Так, РИО ГАИ. Эми ушул жердечи жанагы могу А блок, могу Б блок да, могуреки областной РИО ГАИ, могу городской РИО ГАИ. Ушул жерге эми лабораторияны алып келиш керек да, сөзсүз түрдө. Лаборатория ушул РИО ГАИнин жанында болуш керек. А то РИО ГАИ бул жерде болуп, лаборатория тете ХБКда болсо, ал туура эмес болуп калат. Анан лабораторияны керек болсо мамлекетке өткөрүш керек да. Лаборатория бул жеке менчик да, 5000ден 7000 сомго чейин акча алышат экен. Мамлекетке болгону бир машинадан 300-400 сом төлөйт. Ошолордун баарын лаборатория мамлекетке өткөрүш керек да. Ооба, стяжкасын тездеткиле. Так, бул экинчи этаж. Кудай кааласа, колонналар даяр. Эми ригелдерди куябыз, маяларын атып, ригелдерин куябыз и плита перекрытие. Тетиги казык кагылып турбайбы, тетигине колышко. Вот ошол жерден баштап бакка чейин, талга чейин биздин жер да. Как раз биз лабораторияны ушул жерге алып келиш керек. Лабораторияны ушул жерге алып келсек, баардыгы бир болот да. РИО ГАИ, лаборатория, базар, баардыгы, эл кыйналбайт. А то азыр лабораториясыз машиналар переоформление болбойт. Сөзсүз түрдө барып, лабораторияга барып, заключение алып кел дейт. Жанагы өзүнүн требованиялары бар. Ошол лабораторияларды мамлекетке өткөрүп, жеке менчик эмес, мамлекеттик болуш керек. Мына могул жерге мына коюш керек. Лабораторияга келдиң, мынакей кагаздарыңды алдың, РИОга кирдиң, кааласаң областной РИО ГАИ, кааласаң городской, шаардык РИО ГАИ, оформление болду, все, жумуштарың бүттү, үйүңө кеттиң. Так, плита болду, жакшы болуптур буюрса. Все, тетиги Б блок. Мына, кудай кааласа, иштерибиз жакшы. Базарыбыз иштеп атат. Мынакей базарыбыз 2 600 000, 2 700 000, бир жолу 2 800 000ге чыкты базар күндөрү. Суббота базар 2 күндө стабильно 2 600 000 бар да. А мурда болсо жылына 25-30 миллион төлөчү эле. Азыр биз мына былтыр кайсы айда ачылдык? Төрт, бир 5 айда где-то бир 50 миллион ашып кетти. Ай сайын где-то 12-13 миллион да. Ну, сонун болду буюрса. Эми кудай кааласа, могу РИО ГАИ, лаборатория иштеп калса, биздин мына авторынок, могу эме корейский, европейский базаларыбыз баардыгы круглосуточно и без выходной иштеп калат да. Азыр бизде суббота базар эле иштеп атпайбы. Эми кудай кааласа, могу РИО ГАИ бүтүп калса, лабораторияны алып келип алсак, базарларыбыз без выходных иштеп калат.